Эмне деп сүйлөш керек азыр? Алгачкы жеңиш куттуу болсун! Чоң рахмат. Бурана аргымагы менен, мынакей, Мирлан уулу Батырхан мыкты коргоо жүргүздү бүгүн. Батырхан, бул турнирге кандай даярдык менен келдиңер, Чүй? Кудай буюрса, жакшы эле. Аябай кичине кечирээк дайынданып калдык, кудайга шүгүр. Бирок аттар мыкты экен, э? Аттар калган мыкты эле, бир гана ошо ортобуз эле жок болуп атат. Ошо ортодон кичине аксап атабыз. Бурананы өзүң минейин деген экенсиң. Өзүм атым, өзүм атым, өзүм эле минип атам. Жакшы. Жаш Тилектин балдары көп экен. Үчөөбүз жүрөбүз. Жаңы жүздөрдү дагы көрүп атабыз. Ооба, бар, четинен дагы көп өсүп келаткандар эжеке. Биз да ушу жаңы чыгып келатабыз. Алгачкы оюн талаасы кандай болду? Оюн талаасы жакшы эле болду. Ошо күчтүү экен деп, ушу даярдыгыбыз жакшы болуп буттук окшойт. Эртең эң кызыктуу жана эң бүйүр кызыткан оюндун алдында турасыңар, Талас менен беттеш. Күчтүүсү утат, баары Алладан да. Кудай буюрса, болгон аракетти кылабыз. Ал жакта мыкты балдар көп. Мыкты балдар көп. Ийгилик аларга дагы. Сага да ийгилик. Чоң рахмат.